Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 10-май 2024-жыл, туугандар. Бишкекте Кара Балтадан мына ушул сүттүү саан уйлар сатылып чыгып атат, туугандар. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Бул уйлар Россиядан, Барнаул шаарынан келген. Жалпы 14 баш уйлар, туугандар. 10 башы 8,5 айдан 9 айга чейинки бооз уйлар, туугандар. Төрт уй тууптур, экөө эркек, экөө ургач торпок тууган уйлар, туугандар. Ушундай жакшы сүттүү уй издегендер экрандагы агаларыбыздын WhatsApp связь номерине дагы байланышсаңыздар болот. Уйларды көрүп атасыздар, баардыгы эттүү, тегиз, желиндери дагы чоң чоң келген. Мына ушундай жакшы сүттүү үй издегендер байланышсаңыздар болот, туугандар. Ал эми бул уйдун сүттөрү 25 литрден 30 литр, 35 литр, 40 литрге чейин сүт берген уйлар бар экен. Мына ушул сүттү дагы көрүңүздөр, бир уйдан саалган сүт, туугандар. Эки чака, эки челек толо сүт чыгып атат, туугандар. Экрандагы номерлерди калтырып коебуз, номерлерге байланышасыздар. Өзүңүздөр дагы көрүп, ушундай жакшы уйларды алам десеңиздер, байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Баасы 220 000 сомдон кеми бар, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Доставкаларды дагы караштырабыз дейт, любой регионго салып беребиз дейт. Мына бир уйдан чыкканды көрүп атасыздар, эки чака толо чыкты, дагы ичинде ашып калды, туугандар. Ээсинин айтуусунча, мына ушундай жакшы сүт берген уйлар, андыктан байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Бүгүн биз мына ушул сатылуучу уйлар боюнча көрсөтүп, маалымат бергенге аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Каналга каттала электер каттала этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.